Assalomu alaykum, hurmatli Tezxabar kanalining ko'rmandari, Qirg'izistondiklar, jana mekendeshler, salomatsizlar ba. Biz bugun Oshtog'u Uchar ayilining jo'g'ori tarafida joylashgan Devu dachasidan sotila turgan dag'i bir uyni ko'rsatamiz. Al uchun Uchardagi negizgi yo'l orqali kelib, kanalni bo'yloy batishni ko'zlab yurdik. Batishni ko'zlab mana ushul yo'l bilan yurib kelsangizlar, birinchi most bor. Bul burulish МЧС-тин окуу борбор тарапка бурулган бурулуш. Тарная базанын бурулушу деп аталат. Сатыла турган үйгө мына ушул көчө менен барсаңыздар болот. Ал эми экинчи варианты. Каналды бойлой түз барасыздар. 122 маршруттук каттамдын конечнеги бар. Ал жерден түз жогоруга өтүп, сатыла турган үйгө кирип барсаңыздар болот. Ал эми биз бурулган бул бурулуштан бир аз жогорураак чыгып барсаңыздар, жаңы мектеп балабакча салынган. Мынаке, көрүп коюңуздар. Дачага жаңы мектеп салынды. Артында балабакча да иштеп жатат. Ал эми ушул эле жол менен түз чыгып келсеңиздер, мынал жерде водозаборный бар. Андан оң тарапка бурулуп, жогоруга чыгабыз. Жогоруга чыгып, нары өтөбүз. Ал эми мынал жакта өндүрүш ишканалары, шагыл завод, таш завод, кирпич заводдор бар. Мынакей туугандар, биз бул жерге келип калдык. Сатыла турган үйдүн жанында турабыз. Мына ушул маңдайда турган чакан үй сатууга коюлуп жатат. Негизи бул жерге азыркы биз сиздерге көрсөткөн жаңы балабакча менен мектептин жанынан оңго бурулуп, колос жана ирригатор көчөлөрү аркылуу келип калдык. Бул жерде бул үйдүн катарында жаңы салынган үйлөр да бар. Жашап жаткан үйлөр да бар. Дачанын жаңы конушу. Көрүп турасыздар. Кошуналар жок эмес, баары бар. Бул үйдүн ээси мени менен кошо келди. Андыктан бул үйдү сиздерге толук көрсөтүп беребиз. Назар салып туруңуздар. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандай сака? Жакшы. Сиз адашпасам Ноокаттан келдиңиз, э? Ооба, Ноокаттан келдим. Ноокаттан атайын ушул үйдү көрсөтөйүн деп келдиңиз. Ооба. Айтыңызчы, бул жерде суу маселеси кандай болуп атат? Бул жерде суу негизи дачага суу берилген азыр. Бирок сиздердин мына салынган үйлөрүңүздөрдүн алдына келдиби, келбедиби билбейм. Кандай дейсиз? Бул жерге убактылуу келе элек. Бирок суу келген, кошуналар биригип суу тартып алса болот. Тартып алса болот. Мына ушул көчө негизи жаңы көчө экен, э? Биз азыр ушул тараптан келдик. Ушул көчөнүн башында бар а суу? Ооба, ушул көчөнүн башында. Мен ошол жерде бир үй тартканмын, суу бар эле. Ооба, бар. Демек ошол жерде мына кошуналар биригип, полиэтилен трубаны таштап, тартып келсеңиздер болот. Суу берилет, шаарга карайт. Дача, дачалык айыл. Ал эми мына ул кошуналар тарапты көрүп турасыздар. Мурдатан үй салып жашап жаткандар уже сууну тартып келип алышкан. Андыктан биздин канал менен бирге болуп туруңуздар. Мелүүн салкын жел уруп турат. Шапата жерде жайгашкан шаардагы түнү-күнү ушул жерден панорамада көрүнүп турат. Бул жагында дагы жаңы үйлөр курулган, ал эми жогору тарабы бул жагы уже адыр. Адырга мал айдап, мал чарбачылыгын жүргүзсөңүздөр дагы болот келечекте. Биз менен чогуу болуңуздар. Айтыңызчы ака, бул үйдү эмнеге сатып атасыздар? Бул үйдү өзүбүзгө деп салганбыз. Үсүн жаап, жакшына кылып, цементтон кылып эме кылганбыз. Эми иниме кичине акча керек болуп калып, ошо үйдү сатып атабыз да. Акча керектиктен сатып атасыздар. Ооба. Бирок өзүңүздөр үчүн салгансыздар. Өзүбүз кол менен салганбыз. Сатуу ниети жок болчу. Ниети жок болчу, ооба. Үйдүн узунтуурасы канча? Үйдүн узунтуурасы 19. 10×9. Демек көчө тарабы 9 метр, ал эми батыштан чыгышты көздөй 10 метр экен, 9×10 метр. Размери мына ушундай. Крышасы конверт түрүндө шифрден жабылган. Жолуптары жасалган, суу түтүктөрү, сейсмопоясы куюлуптур, колонналары куюлуптур. Фундамент почти 1 метрге жакын бийиктикте куюлган чакан үй экен. Канча бөлмө? 4 бөлмө. 4 бөлмө. Чек арасы кайсы жерден башталат жер? Мына ушул жерденби? Чек арасы ушул жерден башталат. Бир аз жары кылып ылдыйга тегиздеп, ылдыйга түшүрүп анан үйдү курупсуздар, э? Ооба, тегиз. Мына ушул сиздердин чек араңыздар, казылган жер. Ушул жерден баштап үйдүн аркасына чейин барат экен. Үйдүн аркасында канча жер бар? Канча метр чыгат?
Үйдүн аркасында бир 2 метрдей кошумча жер бар. 2 метрдей жерди калтыргансыздар, запас кылып. А бул жагы түп-түз кайсы жерге чейин барат? Бул жагы түз ошол кошумча жерлер бар да, ылдыйга түшүп кетет. Түшүп кетсе болот. Айтыңызчы, айтмакчы. Сиздин өзү жалпы жер аянтыңыз документ боюнча канча сотук? Документ боюнча 6 сотук. 6 сотук. Кызыл китеби бар. Документи бар, ооба. Бардыгы законный дегиз. 6 сотук болсо, 6 сотуктан ашыкча дагы примерно канча сотуктай жер бар? Примерно бир 10 сотуктай. Охо! 10 сотуктай жер бар экен. Ал ашыкча жер участогу мына ушул ылдый тарапка сайга түшүп кетет. Аны азыр көрсөтөбүз. Биринчи үйдү көрүп алалы, анда биз үйдү азыр ичине кирип толук көрсөтөбүз. Бисмилла. Биринчи эле мына ушул жерде тепкич болот. Үстүн козирок катары жасайсыздар, прихожканы уюштурасыздар. Үй кам кыштан салынган. Биз коридоруна кирип келдик. Бисмилла рахман рахим. Туурасы 2,5 метр коридордун. Узундугу 8 метрден бир аз ашыгыраак. Менимче 8,20 чыкса керек. Ал эми оң тарапта 2 бөлмө, сол тарапта 2 бөлмө турат. Жалпы 4 бөлмө. Бир чекеден көрсөтөбүз. Оң тараптагы биринчи бөлмө. Чакан бөлмө турбайбы ал? Бул детский. Детский болобу? Ооба, чакан бөлмө. Детский. Туурасы көрүп турасыздар 2 метр, ал эми узундугу 3,5 метр чыгат. Бир терезеси үйдүн астанасы тарапта коюлган. Андан оң тарапка түз жүрө турган болсок, оң тарапта дагы бир бөлмө бар. 2 терезе коюлган, 2 терезе тең көчө тарапта турат. Туурасы 3,5 метр, ал эми узундугу 5 метр чыгат. Көрүп турасыздар, бул менимче зал. Фундаменттин ичин толтуруп коюу керек экен, э? Ооба. Демек оң тараптагы 2 бөлмөнү көрсөттүк. Коридор негизи төргө чейин уланат экен. Оң тараптагы эшик менен сол тараптагы эшиктин аралыгынан коридордун төрүнө чейин дагы бир бөлмө уюштура турган аралык бар экен. Менимче ушул жерге келечекте душту уюштуруп койсо болот экен, э, санузелди. Ушундай ниет бар эле. Ушундай ниет бар беле? Санузелди мына ушул жерге уюштуруп коесуздар, ушул жерден эле мындайына тоссоңуздар болду, ар жагы уже санузел. Сол тараптагы биринчи бөлмө. Эки терезеси бар, бирөөсү батыш тарапта, бирөөсү эшик экен. Бул эшик менимче кухняга запасной коюлган окшойт, э? Ооба. Запасной. Топка да ушул жерде болот, летний кухня да ушул жерде болот. Ооба, да. Жакшы. Туурасы узуну 3×3,5. Ортодо аралык коюлган. Бул жерге келечекте сиздер печка коесуздар. 2 бөлмөнү жылытат. Топканы дагы ушул жерге уюштурсаңыздар болот. Сол тараптагы биринчи бөлмө болду, ал эми төртүнчү бөлмөнү көрсөтөлү. Сол тарапта төрдө жайгашкан. Бул спальный бөлмө. Туурасы 3,5 метр, ал эми узундугу 4 метр. 3,5га 4 метр болгон чакан спальный бөлмө. Батыш тарапта бир терезеси бар, фундаментти толтуруп коюу керек. Эми жер аянтынын калган бөлүгүн көрсөтөлү. Азыр эле биз сиздерди кызыктырдык эле. Жердин туурасы канча метр чыгат жол тарабы? Примерно бир 15-16 метр чыгабы? 16 метр чыгат. Демек 16 метр ушул тарапка ылдыйга до конца түшүп кетет, э? Ооба, мынал жакта да үйлөр бар турбайбы? Ооба. Негизи белгилеп өтөйүн, 122 маршруттук каттамдын конечный мынау маңдайда турган үйлөрдүн аркасында наркы тарапта мазарга жакын жерде жайгашкан. Ылдыйда да үйлөр бар экен, кошуналар турат. Ошо кошунанын үйүнө чейин до конца түшүп барат окшойт, э? Ооба. 16 метр бул жагын, мына ушул тарабы 16 метр нарактан эсептейсиздер, ылдыйга түптүз түшүп барат. Бул жагы участкага берилген эмес, эми кошумча озеленение кылып, жашылдандырып, бактарак эгип, чоңойтуп, көгөртүп алса болот. Иштетсе болот келечекте. Дыйканчылыкка, багбанчылыкка, кааласаңыздар мал чарбачылыкка дагы мына ушул жакты иштетсеңиздер болчудай экен. Мектеп, бала бакча жакын экендигин көрдүңүздөр, маршруттук каттам каттай тургандыгын көрдүңүздөр. Бул дачада мечит барбы? Мечит бар. Жакын элеби? Жакын эле, ооба. Жакын эле. Демек мечит бар. Шаарга жакын, шаардын түндүк тарабында жайгашкан. Канча дейсиз ака мунун баасы? Мунун баасы 800 миң деп атабыз. 800 миң деп атасыз.
Дагы келишип сүйлөшөбүз. Дагы келишип сүйлөшөсүздөр. Вариант варианттары барбы жокпу? Жок, вариант жок. Бизге акча керек болду деп. Только накка. Анда түшүнүктүү. Мен сиздерге телефон номерлерин айтып коеюн, жазып алыңыздар. 0778-55-25-26 0778-60-61-36 Экинчи айткан номерде WhatsApp иштейт. Түнүкүнү чала берсеңиздер болот. Сиздердин чөнтөгүңүздөргө төп келип турат. Андыктан назар салып, көңүл буруп сатып алганга аракет кылыңыздар. Ичи сыртын шыбаш керек. Электромонтажын жасаш керек, ички отделкасын жасаш керек, эшик терезени коюш керек, кирип жашап алыш керек. Ал эми айланасын кийин чөнтөктө пул болгондо жасап аласыздар. Кошуналар жашап жатат. Андыктан алардын катарына келип кошулуңуздар. Сиздер бул чыгарылышта урматтуу тез кабардын көрүүчүлөрү Оштогу Деу дачасынан сатыла турган дагы бир үйдү көрдүңүздөр. Көрүшкөнчө аман туруңуздар дейли. Тез кабарды издегендер 0558-86-00-11 номерлерин терсеңиздер болот. Асманыңыздар ачык болсун. Көрүшкөнчө.